Кыргыз Республикабыздын жаңы конституциясына кошулган өзгөчөлөрүнүн бири бул курултай. Курултай институту бул байыркы кылымдарды карыткан, дүйнөнү дүңгүрөтө кыргыз ата тегибиздин өнүгүп турган кербезиндеги ошол даражага жеткизген институттардын эң тамырын өзөгүн түзгөн институттардын бири болот. Курултай бул аталыш өзү эле айтып тургандай, эски аталыш бүгүнкү түшүнүктүү тил менен таржымалдап бере турган болсок, курул деп атат да. Курул дегене бул курулуу, жандануу. Ошол курултайдын тай деген мүчөсү болсо, бул эркин деген маанини берет. Аны биз кадимки эле жанакы бээнин ээрчиген кулун өзүнчө эркин жашап калган кезиндеги тай деп коет. Ошого таянсак болот. Алтай дейт, эркин эл деген маанини берет. Тай бокс дейт, эркин муж дейт. Ошондой тай мүчөсү бул эркин деген маанини берет. Дагы курултай деген эркиндикти куруу деген маанини берип калат. Ал эми ошол эркиндикти куруу дагы биздин өзөктүк баалуулугубузду түзгөн бул руханий баалуулуктарыбыз. Рух сөзүнүн түпкүрүнө кире турган болсок, бул сырткы аалам жашоосундагы материалдуу жашоосу, рух бул ички жан дүйнө жашоосу. Ал эми ошол жан дүйнө жашообуздун дагы өзөктүк баалуулугун рух, кут, аалам таануулар кирет. Бул руханий кыргыздын аалам таануусу жалпы көп түрдүү диндердин, илимдерин, билимдерин өзүнө камтыйт. Көптөгөн пайгамбарларды таанып, билип, ошону менен бирге алардын алып келген илим китептери, руханий китептерин дагы изилдеп, өздөштүрүп, таанып, ушундай чексиз бир ааламдарды жеңген, көптөгөн түшүнүктөргө ээ болгон байыркы бабаларыбыздын жолуна, изине салып берет. Эгерде биз ушул жаңы конституцияны кабыл ала турган болсок, анда биз чындыгында азаттыкка чыгып, өзүбүздүн азаттык жана эркиндик жашообузду курап, өзүбүздүн баба тегибизден бери келе жаткан ааламдын баарын башын бириктирген руханий ааламыбызды жандантып, жана өзүбүздүн жаркын келечегибизди курабыз.